Emi. Kalan sesi yok. Dolaray keler bolsan pezirekken Horus Kazak talasıp jür. Dudarayım Sonunda Жок, сабакта жаздырып атам, азыр начар атам азыр. Ырдап туруп баштайм демек. сонун Эми. жаңылыпсаш андан Жакшы, жакшы. Аябай жакшы. Мен жаздырып атам апа, азыр сабак өтүп атам мен. Ошондо, Бекзат, мына кара. Бул жерден неме болуп атыр? Мындайда могул жер могуну көздөн өйдөн көздөй ыргытты да. Ыргытканда эмне болот? Азыр мен кесип алып. Ыргытканда эмне болот? Могул өйдөн көздөй барып маяк жака жеткен кезде могул оор болуп туруп, мына ылдыйды көздөй эмне болот? Муну көтөрүп кетет э. Бул жер бир аз үзүлө түшөт. Башка бир нерсе болушу мүмкүн. Бул могул массанын негизинде гана көтөрөт. Эгерде сүрүлүүнүн негизинде көтөрөт десек, сүрүлүү бул жерди көздөй тартат муну. Туурабы? Бул киши биякты көздөй, ой мына могул нерсе. Биякты көздөй кыймылдап атканда сүрүлүү буга карама каршы болот да. Карама каршы болгондо мына могуну өйдөн көздөй тарткандай болуп калат, туурабы? Таяктычы, бул жер шарнир бекитилген үчүн бул эч кандай көтөрүлбөйт. Демек сүрүлүү эч кандай таасир этпейт буга. Сүрүлүү эч кандай таасир этпейт. Эмне таасир этет? Бул масса салмактын негизинде ылдыйды көздөй эң кичинекей жыл болот э. Эң кичинекей жыл болгондо могул жер рычаг болуп аткандан кийин кайсынысын табабыз? Мына могул перпендикуляр составляющийин табабыз э. Перпендикуляр составляющий эми эмне болот? Могул жер альфа болсо, могул жер тета болот, могул жер кайра альфа болот, туурабы? Анткени мына могул жер 90°. 90 болгондон кийин демек mg косинус альфа, бул жер mg косинус альфа, бул жерде масса өзүнүкү m чоң g косинус альфа тоже. Анан кийин бул жердеги аралык эмнеге барабар? Мына маяктан могул жердеги аралык. Мына бул жерди эмне деп берди бизге? Бияктан бияка чейин h деп берсе дара могул ровно центрден тартат да m деген саль биарат алчы. Туурабы? Общий жалпы узундук l болсо l жарым да могул жер l жарым болот. Демек l жарым бөлүнгөн h болот э могул жерге чейинки аралык. А бунун аралыгы болсо эмне болот? Бул жерде x деп алдык. X аралык болду. Түшүнүктүү. Эми кийинки сурообуз каякта жүрөдү? Так, эми мына могул жерде x деп алдык. Түшүнүктүү. Ошондо mg, мына mg L минус H, L минус моуну түшүндүрдүм. Косинус альфа барабар mg x косинус альфа. Ушул жерден x mg барабар. Бардыгын ар жак ыргытасың дагы косинус альфалар ыргыды. Мына мууга барабар болду. Эми x, мына могул жердеги x, мына моуяктан моуякка чейинки x h'тан чоң болушу мүмкүн эмес, туурабы? H'тан кичине болушу керек. Эгер h'тан чоң болсо, эгер h'тан чоң болуп калса, эмне болот? Бул ар жакка өтүп кетет дагы бул көтөрө албай калат да. Демек мына могул x h'тан кичине болуш керек. H деген эмне эле? Могул O точкасынан O чекитинен A чекитине чейинки аралык да. Буну эгер түшүнбөй калсаң бир аз ойлонсоң түшүнөсүң. Демек x h'тан кичине болуш керек дедиң. Мына могул h'тан чоң болсо болбой калат, жарабай калат, если то не существует, жарабай калат, иштебей калат. Анан кийин h'ты болуп таштайсың, m менен m'ни ыргытасың бул жерге. Эми бул жерден могул жарабайт да. M бөлүнгөн m кесип алайынчы азыр. Мына ашка барабар дадың. Мына могул болсо иштебейт, туурабы? Анткени x h'тан кичине болуш керек. Мына x'ка могул барабар да. Бул наоборот болуш керек да, мындай болуш керек. Эгер ушундай болсо иштебей калат дейсиң дагы ыргыттың. M менен M'ni таштадың, 2'ні ылдый ырыттың, 2'ні өйдөн ырыттың, L минус 2 H'ты ылдый ырыттың, ошондон мондай болуп калат. Мондай болсо жарабайт. Бул тескерисинче болуш керек. Мындай болуш керек. Мына мондай болуш керек. Туурабы? Болду, бүттү. Демек калганы бул өтө жөнөкөй эле геометрия. Ой, геометрия дейм, өтө жөнөкөй эле закон.
сохранение энергии. Бұл жерден ұрғытқанда, мне менен ұрғытқат, вы менен тұрғыт. Ошондо mv квадрат бөлінген 2, бұл не кинетикалық энергия, мне көр ұрғыш керек. Бұл деген, ну, x-қа чейін көтеріліп жатыр ма? X-қа чейін көтеріліп жатыр. Ошондо бұл қанша биіктікке көтеріліп жатады? Қанша биіктікке көтеріліп жатады? L пополам қосылған x. L пополам қосылған x. Так, тұрамыз айтты. L пополам. Жоқ, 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 жоқ. Мұнда вот L минус H плюс X. L-ден H-ты кеметтім, но мол жерге мысалы, мол жерге кеметтім. Мол жерге чейінге көтерілгені L минус H-ы тұра. Қошылған X деген, мұнда да X-ға көтеріліп отпай, ол чекінден ар жақты өстей. Шамбо M L минус H плюс X барабар қолға өтілген синус альфа олды. Туру. Туру. Туру лезіп бұл. Так, ұшын туру лезіп бұл. MG L минус H плюс X синус альфа дәткен. X-тің орнына мен алып келесің. Амал X-тің ол жерден тапқансың да. Амал жерден. Мол X-тің орнына алып келіп бай осы ұзылың баяққа. Болды, бүтті. Қайра-қайра оқсаң, ой, қайра-қайра көрсің, точно түсінесің. Жақсы тұр. Жоң рахмат.